Саламатсыз барбы? Бүгүнкү сабактын темасы QR код менен иштөө. Мисалы, мен Google формада тест түздүм. Ошол тесттин ссылкасын окуучуларга жөнөтүү керек. Мисалы, бул ссылканы SMS кылып жөнөтүүдө, эгерде ушул ссылканын бир символу жазылбай кала турган болсо, анда бул ссылка иштебейт. Ошондуктан ушундай узун ссылкаларды QR код кылып жөнөтсөк болот. QR кодго айландыруу үчүн ссылканы, ушул ссылканы белгилеп алабыз. Ушундай кылып, андан кийин ушул ссылканы копировать этебиз. Мыштын оң жак кнопкасын бассак, мени чыгат. Копировать дегенди басабыз. Андан кийин Google Chrome'дон QR деп жазсак, ушундай QR код деп чыгат. Бул жерден QR генератор дегенди тандайбыз. Тандасак, сайт жүктөлө баштайт. Бул жерде QR код боюнча түрлөрү көп. Бул жерден биз генератор QR кодов дегенди тандайбыз. Тандаганыбызда сайт жүктөлө баштайт. Сайт ачылып атат. Сайт ушундай болуп жүктөлгөндөн кийин бул жерге ошол көчүрүп алган ссылкабызды ставка кылышыбыз керек. Ал үчүн мыштын көрсөткүчүн ушул жерге алып барып, оң жагын бассак, меню чыгат, ставить деген бассак, биздин ссылка ушул жерге коюлат. QR кодко айландыруу үчүн ушул ссылканы создать QR код дегенди басабыз. Бассак, мына бул жактан тегеренип генерация болуп атат. Азыр биздин ссылканы ушундай кылып QR кодко айландырып берет. Андан кийин бул жерде QR кодко логотип кошуп койсок болот. Мисалы үчүн муну басса логотип кошулуп чыгат, ScanMe деп. Эгер экинчисин тандасак, үстүнө жазылып чыгат ошол логотип. Биз логотип жок эле QR код даярдайлы. Ушундай даяр болгондон кийин бул жерде загрузить JPEG деген бар. Ушуну басып коебуз. Ушуну бассак, бул жака жүктөлөт азыр. Азыр мына даярдалып атат. Жүктөлүп атат азыр сайт. Мына ушундай болуп ушул жака жүктөлөт. Биз загрузки деген папканын ичине түшөт. Проводникти ачсак, мына загрузки деген папкага кирсек, бул жака QR код түштү. Ушул QR кодду окуучуларга жөнөтүп койсок, окуучулар телефондон эле QR scan деген приложение менен ушул QR кодду сканер кылса, түз эле тестке киргенге мүмкүнчүлүк болот.